Taşıyev'in eskertüsünün giyin Bişkek'teki 4 pazarda neyleri icarasını tömendötü. Ravşan Jeenbekov Kayrılı ucasadı. Kölbayev Matraimov menen baylanışkan 180 memleketlik kızmatker işten alındı. Uşul janavaşka akvarlarda ayıp berem salmatsızbı. Кече 10-чу декабрда массалык башаламандык уюштурууга элди үндөгөн Facebook социалдык тармагынын колдонуучусу кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Маалыматка ылайык Айман Манап аккаунтунун колдонуучусу массалык башаламандыкка жана мамлекеттик кызматкерлерди мыйзамдуу талаптарына активдүү баш ийбөөгө чакырыктарды дайыма жарыялап турган. Ал Facebook социалдык тармагында фейк аккаунт колдонгон жана анын жашаган жеринде тинтүү иш-чараларынын жүрүшүндө уюлдук телефону ошондой эле кылмыш ишине тиешеси бар башка буюм далилдер алынган. Баткен Комфорт базарынын башчылары кармалды. УКМК бул соода жайга мурдагы вице-премьер Аскарбек Шадиев ээлик кыларын билдирди. Атайын кызмат соодагерлерден мыйзамсыз акча чогултуу, ижарага берүү баасын негизсиз жогорулатуу, салык төлөөдөн качуу фактыларын аныктады. Базар жетекчилиги салык төлөөдөн качып, ижарачылардан алган акчаны мыйзамсыз өздөштүрүп, соодагерлерге жана базардын кызматкерлерине тиешелүү ыңгайлуу шарт түзүп берген эмес. Мындан тышкары 2023 жылдын август айында ижара баасын 33% жогорулаткан, архитектуралык курулуш нормаларын бузуу жана соода жайларын мыйзамсыз жайгаштыруу фактылары да аныкталган. Кармалган адамдар Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда тиешелүү тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Эске салсак, Аскарбек Шадиевке карата 2018 жылы кызматынан кыянаттык менен пайдалануу, мамлекеттик чек араны мыйзамсыз кесип өтүү жана криминалдык жол менен табылган каражатты мыйзамдаштыруу беренелери боюнча 3 кылмыш иши козголгон. Андан соң ал Баткен аркылуу Тажикстанга, андан ары АКШга чыгып кеткени кабарланган. Бул арада Дордой базарын тескеген мамлекеттик салык кызматынын 5 өкүлү кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда алар ишкерлерден салык төлөөдөн качууга шарт түзүү менен коррупциялык схеманы уюштуруп келишкен деп айыпталууда. Бул схема 5-6 жыл туруктуу иштеп, салык кызматкерлери мыйзамсыз аракеттери үчүн акчалай сыйлык алып жүргөн Дордой базарында 600-дөн ашык соода жайы бар болсо, салык 400 гана ишкерден түшүп турган. Буга байланыштуу кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен кылмыш иши козголуп, салык кызматынын азыркы жетекчилеринин бири жана кызматкерлери убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда мамлекетке келтирилген зыяндын көлөмүн аныктоо иштери жүрүп жатат. Ал арада ишкер Аскар Салымбеков Дордой ассоциациясына кирген базарларда жер тилкелеринин ижара акысы 50-60% чейин арзандаганын билдирди. Ал Дордой өкмөттүн салык реформасын колдой турганын белгиледи. Анын айтымында жаңы эрежелерге ылайык ижара акысы дүңүнөн саткан соодагерлерге 2 эсе, ал эми чекене баада соода кылгандарга 30% арзандайт. Ошондой эле базарларды реконструкциялоо иши башталып, кошумча тамактануучу жайлар, даратканалар курулуп, автобустардын жаңы каттама уюштурулары белгиленди. Мунун алдында өлкөдөгү бир катар базарларда ижара акысы арзандатылган айтылган. Аламүдүн базары 30-50%, Зима Лето компаниясы 25%, Айберон базары 20% арзандаткан. Камчыбек Ташиев 6 декабрда базарлардын ээлери ижара акыны 2 эсе арзандатышы керектигин айтып, болбосо базарларды мамлекет алып коёрун эскерткен болчу. Жана башында айтып кеткен базар ээлери, 30 жылдан бери базарларды ээлеп отурган базар ээлери ошол жерде иштеп аткан жөнөкөй адамдарга, сатуучуларга жакшы шарттарды түзбөсө, өздөрүнүн баягы арендаларын азайтпаса, так элдер менен эсептешпей турган болсо, анда базарларды биз мамлекетке кайтарууга толук бойдон өзүбүздүн саясий эркибиз жетет. Ошо базар ээлеринен төлөбөгөн налогторун, ошол жерден жашырган акчаларын баарын сууруп чыгып туруп, мойнуна илип туруп, базарларды мамлекетке кайтарып коебуз. Мамлекет ошол жерде базарда иштеген адамдарга керек болсо контейнерлерди бекер берип коебуз. Керек болсо бекер берип коебуз, пайдалана бергиле деп. Налогуңар төлөгүлө, пайдалана бергиле деп туруп. Мына ушуга жеткизбеш үчүн базар ээлерине дагы бир жолу эскертип айтып кетем. Урматтуу базар ээлери, ишкерлер, ошол жерде иштеген жөнөкөй адамдарга шартты түзгүлө. Аренда акыңарды азайткыла. УКМК маркум Кремтөбөл Камчы Көлбаев жана коррупция боюнча күнөөсүн мойндаган бажы кызматынын төрагасынын мурунку орун басары Райымбек Матраимовго байланыш бар 180-ден ашык мамлекеттик кызматкер иштен алынганын билдирди. Бажы тармагында 85 кызматкер аныкталып, 76-сы иштен кетсе, Ички иштер министрлигинде 26 кызматкер аныкталып, 14-ү кызматтан алынды. Жергиликтүү кеңештен 6 депутаты мандатын тапшырып, башка бир нече кызматкерлер иштен четтетилди.
Буга чейин УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Матраимов жана Гөлбаевка байланышы бар 202 кызматкер иштен алынарын айткан. Ал мындан ары өлкөдө Гөлбаевтин жана Матраимовтун мафиялары болбойт деп белгилеген. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Гемправат ишменин абакта отурган оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков кыйноолорго каршы улуттук борборго, прокуратурага жана массалык маалымат каражаттарына кайрылды. Кайрылууда аларды суукта бир нече саат муздак автомашиналарда кармап жатышканы, ден соолугу кетип жатканы айтылат. Камактагы саясатчы Равшан Жээнбековдун кайрылуусу кыйноолорго каршы улуттук борборго, атайы прокуратурага, ЖМКларга, кыш келгени Кыргыз Республикасынын жазаларды аткаруу кызматынын конвой департаментинин автозактары морозильникке айланат. Темир машиналардын ичи эшиктегиден дагы суук. Ушул суукта автозактардын жылыткычтары иштебейт. Бизди тергөө абагындагыларды сотко ден соолугубузга зыян келтирип, жылыбаган суук автозактарда алып келишүүдө. Бул бизди кыйноо болуп эсептелет. Биз тергөө абагындагылар өмүрүбүздү кээде бир нече сааттан ушул муздак жылыбаган автомашиналарга өткөрөбүз. Оруйбуз, ден соолугубуз жабыр тартууда. 4 жылдан бери бул маселе мен укук коргоочуларга, прокуратурага кайрылганда гана чечилип келет. Дагы кайрадан кайрылууга мажбурмун. Саясий туткун Равшан Жээнбеков, СИЗО 1, 10-декабрь 2023 жыл. Гемправат иши боюнча соттук процесстер 2 айга жылдырылганы маалым болгон. Буга абактагы 11 айыпталуучуну сотко алып келбей жатышканы себеп болуп жатканын жактоочу Эркин Садамбеков билдирген. Мунун алдында соттун ачык өтүшүн талап кылган гемправатчыларды судья соттон четтеткен. Бишкек шаарынын мэриясы коомдук транспортка түшүп, бирок жол кирени төлөй койгон жүргүнчүлөргө 3000 сомдук айып сала баштайт. Бул тууралуу вице-мэр Максат Сазыкулов билдирди. Вице-мэр автобус, троллейбустарда көзөмөлдөөчү бригада иштей турганын айтты. Картаны аппаратка тийгизип төлөгөндөй түр көрсөтүп коюу схемасы эми иштебейт. Көзөмөлчүлөр жүргүнчүнүн картасын алып система аркылуу текшерет. Эгер төлөбөгөнү аныкталса айыпка жыгылат. 3 адамды өлтүрүүгө айыпталган Чынтемир Ашыралиев Бишкек шаардык сотуна даттанды. Бул тууралуу аталган соттун маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык ал райондук соттун өкүмүнө нааразы болуп жактоочусу апелляциялык арыз менен шаардык сотко кайрылган. Сот отуруму 20-декабрга белгиленди. Эске салсак, үстүбүздөгү жылдын февраль айында Бишкекте 51 жаштагы аял жана анын 17 жаштагы кызы жана 7 жаштагы уулу өз үйүндө мыкаачылык менен өлтүрүлгөн. Кылмышка шектүү катары 36 жаштагы Чынтемир Ашыралиев кармалган. Кылмыш иши тергелип бүтүп, июнь айында сотко өткөн. Октябрь райондук соту 3 ноябрда аны күнөөлүү деп таап, өмүр бою эркинен ажыраткан. Садыр Жапаров 11-12 декабрда Баткен облусунда иш сапары менен болот. Мамлекет башчы Аксай айылында жаңы курулган мектептин ачылышына катышып, Тажикстан менен чек араны тактоо кийинки жылдын жазында бүтө турганын айтты. Чек ара маселесин дипломатиялык жол менен чечүүгө аракет кылып келебиз. Чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттөр аралык комиссияда тынымсыз иштеп жатат. Буйруса чек арабыз чечилип, Орто Азия чөлкөмүндө стабилдүүлүк орногон күн да келет. Мен жазга чейин барып бүтөбүз деп ойлоп жатам. Кыргыз-тажик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын топографиялык жумушчу топторунун 29 ноябрдан 5 декабрга чейин Тажикстандын Бустон шаарында өткөн жолугушуусунда чек аранын дагы 24 чакырымы такталган. Кабарлардын бүгүнкүгө алынган топтомушлар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.